Урматтуу кесиптештер, кетип жаткан 2020-жыл менен коштошуп аткан учурда баарыбыз ушу жаңы жылды карап, келе жаткан жыл кандай болот деген тилектер менен күтүп жатабыз. Уруксат берсеңиздер, мен өзүм сиздерге кайрылып, ушул кетип жаткан жылын бир аз баа берип, жаңы жылдык куттуктоолор менен кайрылат элем сиздерге. Өткөн 20-жыл биз үчүн оңой жыл болгон жок. Сиздер жакшы билесиздер, биздин жалпы коомчулугубузга көп мамлекеттердин ичинде деле бир топ татаал жыл болуп эсептелинет. Биздин дагы улуттук университеттин жааматтын арасында жоготуулар болду. Кээ бир биздин кызматкерлерибиз өзүнүн жакындарын дагы айрылып калган учурлары болду. Бирок ушул эле жылдын ичинде биз көп жетишкендиктерге жеттик деп айтсак болот. Анткени кыйын сыноо болгонуна карабастан, биз онлайн окууну татыктуу, керектүү, талап кылынган деңгээлге уюштурууга жетиштик. Азыркы учурга чейин онлайн сабактарыбыз убагында, сапаттуу, өзүнүн тартиби менен толук кандуу жүрүп атканы бул эң чоң жетишкендик деп айтсак болот. Өзүбүздүн техникалык, материалдык базаны чыңдоого жетиштик. Бир топ корпустардын ичинде ремонт, жаңылануулар аяктап жаткан учуру. Биздин ишеним боюнча, жаңы окуу жылда, ушул экинчи жарым жылдыкта биздин студенттер биздин аудиторияларды толтура баштайт. Биз туруктуу оффлайн режимде окутууну улантабыз деген ишенимдебиз. Бул жагынан каалоо тилектерибиз бирдей деп ойлойм. Биз эң негизгиси өзүбүздүн өткөн жылда дагы бир топ сыноолор болду, биримдигибизди, пикирибиз бир экенин, тандаган жолубуз бир экенин далилдей алдык. Коомчулук, мына улуттук университеттин жааматы бирдиктүү өнүгүү жолдо болуп өнүгүп жатат деген ишеними коомчулукка кенен тарады деп айтсак болот. Ошону менен бирге, урматтуу кесиптештер, менин тилегим: ушул келе жаткан жаңы жылыбыз баардык үй бүлөңүздөргө жакшылык алып келе турган жыл болсун. Биздин жааматыбыз үчүн, улуттук университетибиз үчүн бул жыл өнүгүүнүн дагы бир бекемдөө болуп жаткан туруктуу өнүгүүнүн жылы болсун дегенге тилектешмин. Урматтуу кесиптештер, ар бирөөңүздөрдү келе жаткан жаңы жыл менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Жаңы жыл баарыбызга ынтымактын, өнүгүүнүн жана жакшылыктын жылы болсун деп тилеймин. Жаңы жылыңыздар менен, урматтуу кесиптештер!